Салам, достор, кандайсыздар? Мен жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта акча салып иштейбиз, эч кандай бонус бербейт. Бул жерди басып, анан ушул жерден адрес алып, ушул адреске VIP бир тарифи 10 доллар экен. Мен 10 доллар салып алдым, 3 мүнөттүн ичинде менин балансыма түштү. Анан мен үчүн мына калган баардыгында ключ турат. VIP ачылды. Азыр ушунун ичине кирип, задание аткарабыз. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. Азыр 2 доллар иштедик. Эми ушуну Withdraw деген жерди басып, мынакей ушул жерге адрес улап, чыгарып алабыз. Адрести Bybit биржасынан алып атам. Мына, достор, 2 доллар. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдум, Bybit биржасынан алып. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мына, успешно кетти акча. Акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP бир тарифинде 10 доллар салып, 2 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP эки тарифинде 50 доллар салып, күнүнө 10 доллардан иштейт экенбиз. VIP үч тарифинде 150 доллар салып, күнүнө 31 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP төрт тарифинде 450 доллар салып, күнүнө 96 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP беш тарифинде 950 доллар салып, күнүнө 206 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, VIP бир тарифин. 10 доллар салып, 2 доллар иштедик. Азыр чыгарууга койдук. Видеонун жүрүшүндө акчанын түшкөнүн көрсөтөм. Анан, достор, кошумча команда түзүп да иштесеңиздер болот. Мынакей, команда түзүп да иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Анан, достор, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мына, достор, 2024, 04-ай, 03, 15тен 48 мүнөт өткөндө менин балансыма түш. Мына, 15тен 49 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарган экенбиз. Бул жакта дагы ошол эле убакта акча келип түштү. Достор, акча чыкты. Акча 10 мүнөттүн ичинде биздин балансыбызга келип түштү. Биз чыгаргандан кийин биякта 38 өткөндө чыгарганбыз, тиги жакта 49 өткөндө биздин балансыбызга түштү. Акчабыз түштү, достор. Эгерде суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтер боюнча да маалымат берип чыктым. Анан акча риск бар, достор. Акча салаарда рискке даяр болсоңуздар гана салып иштеңиздер. Эгерде акыркы акчаңыздар болсо, продуктага деген акчаңыздар болсо, риск кылып салбаңыздар. Рискке ашыкча гана акча болсо салуу керек. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.